Орозо адамды эреже тартиптер менен өмүр сүрүүгө тарбиялайт. Эл макалында өткөн өмүр качкан куш кайрылып келбейт үндесе деп айтылгандай, жылт эткен кыска гана адам өмүрүнүн маанисиз иштер менен өткөрүү зор бактысыздык. Жашоодогу убакыт бөлүктөрү тартип эрежеге салынып, маанилүү иштер пландаштырылып жасалганда, өмүрдү ыраттуу пайдаланууга мүмкүнчүлүк туулат. Улуу жараткан бул аламды укмуштуудай эреже тартиптин негизинде жараткан. Ар бир нерседе башаламандык, эреже тартиптин жоктугу бул маанисиздик жана бузулуунун белгиси. Эреже тартип жакшылыктын, даанышмандыктын жана өнүгүүнүн жышаны. Айрыкча кыска гана адам өмүрүн убакытты эрежеге, тартипке салып, мерчемдештирип ыргактуу жана маанилүү өткөрүү ар бир мусулман үчүн өтө зарыл. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан, мына бул сөздү ар бир мусулман адам терең ойлонуу менен кабыл алышы керек. 5 нерсе келүүдөн мурда, 5 нерсени пайдалуу өткөр. Каарлык келүүдөн мурда жаштыгыңдын, оору сыркоодон мурда ден соолугуңдун, жакырчылыкка калуудан мурда байлыгыңдын, жолосуздугуңдан мурда бош убактыңдын жана өлүм келерден мурда тирүүлүгүңдүн кадырын билгин. Орозо кармаган адам эреже тартип менен жашоого тарбияланат. Белгиленген атайын убакыттар ичинде гана тамактанып, башка белгилүү убакыттар бою жеп ичүүдөн толук тыйылуусу, орозолуу убакыттарында намаздарына ого бетер көңүл коюп, бирлүү менен окуусу. Дүйнө жүзүндөгү миллиондогон мусулмандар менен бир келки шайкештикте, бир убакыт ченеминде саарлык үчүн ордунан туруусу жана ооз ачканы, таравих намаздарын окуусу жана башка бардыгы болуп, мусулман адамды тартип эреже менен ыргактуу жана ыраттуу өмүр сүрүүгө жатыктырган аргалардан болуп калат. Бул аркылуу мусулмандын убакытка болгон мамилеси бир калыпка түшүп, убакыттан эң сонун пайдаланууну үйрөнөт, жашоосун тартипке салат жана өмүрүн маанилүү өткөрүүгө жетише алат. Орозонун коомдук пайдалары. Орозо коомчулуктун биримдигин жана теңдигин сактайт. Орозо кармоо аркылуу мусулман адам коомдук жашоодо башкалар менен ар өңүттөн тыгыз байланыш курат. Айрыкча Рамазан айынын орозосу учурунда орозо кармаган адам башкаларга карата жакынчылык жана боордоштукту сезет. Бардык мусулмандардын ошол мезгилде орозо кармоосу, кечинде бир келки ооз ачуу маалын күтүүсү, саарлыкка туруу, жамаат менен тарава намаздарын окуу, кадыр түндө мечиттерде чогуу тосуу, жалпы жабыла айт майрамын өткөрүү жана башка. Булардын баары биригип, чыныгы достукту, боордоштукту жана ынтымак арашкерликти калыптандырат. Мусулмандар орозо аркылуу кудум пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандай, бир денеге айланат. Бири-бирин жакшы көрүүдө, бири-бирине күйүнүүдө жана бири-бирине жылуу жумшак мамиле кылууда мусулмандар кудум бир дене сыяктуу. Дененин бир мүчөсү ооруп калса же, бейтап болсо, калган мүчөлөр да кошулуп сыздайт. Мусулмандар ушундай болушу керек. Мындай бийик деңгээлдеги аруу түшүнүк аркылуу жалпы коомчулукта биримдик, ынтымактуулук жана өз ара жардамдашуу сезими орноп, идеалдуу коомдун пайдалуу курулат. Бир үй бүлөнүн бардык мүчөлөрү дасторконду тегеректей олтурушуп, ооз ачар маалды күтүүсү, бир эле жолу эмес, ар күнү окшош нерсени күтүп олтуруусу. Бул адамдарды бири-бирине ого бетер жакын жана күйөрман абалга жеткирет. Демек, ооз ачар маалды күтүп олтуруу үй бүлөлүк бекем пайдалуудун курулуусунда чоң мааниге эгедир. Ал эми коомдун өзөгүн үй бүлөлөр түзөрүн, бекем ыдырабас жана бактылуу үй бүлөлөрдөн куралган коомчулукта бейпилчиликке толоорун эске алсак, орозонун жалпы коомчулукка алып келе турган пайдасын түшүнөбүз. Исламда үй бүлө мүчөлөрү толук чогулуп, ооз ачар убакытты күтүп, дасторкон айланасында уй-мүйүз куруп олтуруу кубатталгандыгы жана жөн жеринен болбосо керек. Ооз ачар маалды күтүп олтуруу бир үй бүлө мүчөлөрүнүн ортосунда эле эмес, ооз ачарга бири-бирин чакырган кошуна колоңдор, тааныш билиштер, тууган уруктар арасында, кала берсе, кээ бир тааныш эместер менен да жылуу катнаш мамиле куруунун, ынтымактын жана карым-катнаш байланыштарынын бекемделишине зор өбөлгө түзөт. Бул баян Ислам негиздери аталыштагы китептен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Ихро медиа каналыбызга катталыңыздар.